Assalamu alaikum. Salamatsızlarбы? Desin TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Урматтуу көрөрмандар, men bir neçe minut murun tüz efir kılam dep takkır efirge çıga alбай koydum. Uturu öçöt. Sebebini takkır түшүнбөдүm. Je atайын ушундай болуп атабы, je байланыш начар болуп атабы, айтор билбейм. Men atайын ушул Кыргыз Телекомго уланып 1100 сомдон бере турган тарифине өтүп 70 мегабит скорость менен экен. Ошого өттүм эле 50 мегабит дегени начар экен деп 70 дегенине өтүп бүгүн дагы түз эфир кыла албай койдум достор. Макул эми. Аны дагы бир сынап көрөбүз, эмне болуп атканын, кандайча болуп атканын, эмне себептен болбой атканын мен сурап көрөм. Урматтуу достор, тышкы жана ички окуялардан айта кетсек, эми бул аптада эмне аябай мындай талкууну көп жаратты, керек болсо президенттин Кытай Эл Республикасына барган сапары деле анча кызыктырган жок карапайым калкты. Барса барыптыр, келсе келиптир, акча сурагандыр же сурабагандыр дегендей. Анан кээ бири жанакы аябай талпа чоң чоролору менен барды, анчалык адамдардын эмне кереги бар эле дегендер болду. Иши кылып ал президенттин сапарына караганда жанакы 2,5 миллион долларды уурдап кеткен MSN деген шылуундардын жанакы эмне коин дейт, биткоинге окшогон бир коинди чыгарышкан экен. Ошол аябай көп адамдарды алдап кетиптир. Алдаганда да олчойту алдап туруп, анан кийин эми мен төлөй албайм, анан мен Lexus алдым, анан квартира алдым деп жакшы экен деп өзүнүн ал жигит ошол эми ал деле көрүп турат да. Биздин тиги чоңдорубуз канча миллиардтарды уурдап деле анан эчтеке болбой эле жүрөт. Анан мен деле уурдаса уурдап кое берейин дегендей бир эрдик кылса керек. Ошондой мурдун балта кеспей эле эми ушундай болуп калды, эми кечирим сурайм деп бир сөздү айтып коюп, анан кечирим сураган адамдай болуп, эми ушунчалык деңгээлге жетип биздин аферисттерибиз ушундай болуп калганына таң каласың да, кантип биз ушундай абалга жетип калдык. Эми Москвадагы чет өлкөдөгүлөрдү айтпай эле коелу, жанакы Төлөгөн деген жигит, андан башка дагы бирөөсү кыргыздарды сыздатып эле ушинтип бири-бирибизди сыздатып, бири-бирибизди алдап, ушундай нерселер көбөйүп кетти да. Буну эгер ушул бийлик чын эле адилеттүү, мыйзамдуу мамлекетти курабыз дей турган болсо, чиновниктеринен баштап жөнөкөй ушундай катардагы кичинекей болуп калат да. Бул 2,5 миллионду уурдаган аферисттер жанагындай 30 миллиардты уурдаган аферисттерге караганда баарын каттуу жазалап, каттуу мыйзамдын чегинде жазалаш керек да. Буларды жанагы азыр биздин базар коргонго жаңы түрмө түштү деп атат. Ал жерде жыргал экен, айтымдарына караганда иш бар экен. Эми түрмөнүн жыргалы болбосо керек, бирок баягы шарты жакшы деп мактап атышат да. Андай түрмөлөргө эмес, буларды атайын бир түзөтүү ишканалар болобу, аябай бир коомчулук көрүп тура турган, анан мына паланча мына мынтип эшектей болуп иштеп атат дей турган бир абалга жеткизиш керек. Анан булардын артында менин оюмча бул жигиттин артында бир чоң команда турса керек. Жанагы Куловдун кулагы көрүнүп калды. Юруслан Тойчубеков деген аксакал бар эле, күчтүү финансист болуп ардекелерди крутить этип жүргөн. Буга чейин дагы ушундай шылуундуктарга байланышы бар деп иш козголуп чыккан. Ал киши насаатчы болуп жүргөн экен, дагы бир экөөнү айтып атышат. Ошолордун баарын таап туруп, ошол карапайым элден алган акчаны колдон келишинче кайтарыш керек. Кимдин канчалык даражада булар менен, бул шылуундар менен байланышы бар, баардыгын. Ошол жогорто отурган балким булардын кураторлору бар, балким биздин мамлекеттик чиновниктер ушуларга байланышы мүмкүн. Эмне себептен буларды ошол башында эле лицензиясы жок, ошентип иштеп атканын көрүп туруп биздин күч структуралары эч кандай чара көргөн эмес. Ал үчүн ошол күч структураларынын ар бир күч структураларында ушундай шылуундар менен иштей турган
bölümдөр бар сөзсүз түрдө. Карап отурушат. Каякта эмне болуп атканын. Ошолорду дагы жоопко тартыш керек, жоопкерчилигин караш керек. Ушундай карапайым адамдарды алдагандык үчүн могу мамлекеттик кызматкерлер, могу насаатчылары бардыгы өз жазасын алышты деп элдин бир купулуна толо турган нерсе кылыныш керек да. Анан тиги мен камалып кеттим, анан кечирип койгула деп кое турган болсо анда жакшы, анда ошентип туруп 2 миллион 3 миллионду алдап, анан бир жерге көмүп коюп, анан 5 жыл отурабы, 10 жыл отурабы, чыкса деле анан кайра акчасы иштете берет да. Мындай болбош керек. Буларга жанагы коррупционерлерге каршы күрөш, анан кийин анын туугандарын ишке албаш керек, аны өмүр бою мамлекеттик кызматка келтирбеш керек деген сыяктуу бир каттуу элдин купулуна толоорлук, муукунун канаарлык бир жазаларды колдонуш керек да. Бул ушул аферисттерге, мына бизде Москвада жанакы балдарга машиналарды берип 200-300 машинаны берип туруп, анан кийин акчасын да алып туруп, кайра машинаны алып коюп, ошентип сыздаткан 2-3 адамдын аты жөнү чыгып атат да. Эчтеке кыла албай атабыз. Арызданышат, YouTube'га чыгышат, башка болот. Арыз жазышат, топтолуп алып сүйлөшөт. Ошол жапа чеккен адамдар. Андан башка буларга бир чара жок болуп калды. Эми жанакындай мелкий майда чүйдө чабактарын айтпай эле коелу. Бул ошондой чоң акулалар ушинтип элди алдап, сыздатып жатышат да. Эл да кызык экен, ушуларга ишенип эми ишендирип айтат да. Буларчы теге эле чыгып, жанакы биздин Максат Ажы өзү кошо тиги Ажы сапарында жүрүп буларды реклама кылган жерин көрүп калдым. Бүт мындай биздин чиновниктер деле карап турган экен. Эмне себептен ошолорго бир мындай өз убагында булар кимдер, каяктан чыккан кыйындар, кандайдыр бир блогер бирдекени сүйлөп коюп, же бир нерсени айтып койсо, аны сразу бир сөз үчүн кармалат дагы, булар керели кечке сайрап, 7 дубанды түрө кыдырып, 7 дубанды түрө сыдырып, алдап, канын ичип атса дагы, качан элдер какшамайынча буларга эч кандай чара көрүлбөй калган. Кимдин кандай жоопкерчилиги бар, бул жерде бардыгын караш керек. Мындай аферисттерди. Урматтуу достор, 7 мүнөт сүйлөп коюп турбуз. Дагы эмне бул аптада ушул президенттин сапары болду. Эл аралык кырдаалда бир жаңсыл боло тургандай, орустар менен украиндер сүйлөшө тургандай болуп атат. Газа секторунда эмне окуялар болуп атканын көрүп атасыңар. Америка полный биз муну алабыз. Баарын бир буферный зона кылып туруп, ушундай жер болот дегендейлер болуп атат. Биздин кабарчыларыбыз сүйлөп атат. Ал эми биздин жашоо болсо баягы эле ыргагында кыйналган мигранттар, укугу чектелген мигранттар, алданган карапайым калк, кымбаттаган картошка, азык-түлүк заттар, суумайлар, ушулар жөнүндө каттуу бир мындай обсуждение, талкуулар гана болуп жатат да жашообузда. Пиарлар, пиар демекчи, мен жана түз эфиримде да ушул жөнүндө айтып келат, такыр түз эфирим үзүлүп болбой койду. Жеңишбек Шермаматович Токторбаевдин похождение, окуя, жанагы талкалоо процесстери жөнүндө да аябай кызыгып карап турушат. Азыр анча деле мындай кызыкпай калды, анткени бир эле сценарий, бир эле эртең менен эрте туруп, талпаны жүргүлө деп алып туруп, иш ошондон башталып атат. Эгер мен Ошто болгондо балким кошулуп ошол талпага мен дагы бир тартышып 1-2 передача кылат элем. Кече күнү сиздер көрдүңүздөрбү, көрбөдүңүздөрбү, Чоёнов Жыргалбек беле, атын унутуп атам. Жыргалбы же Жылдызбы, ушундай Чоёнов деген Ош шаарынын депутаты деп да жүрүшөт, активист жигит бар. Мен 1-2 жолу бир 3-4 жыл мурун сүйлөшүп да көрдүм эле бул жигит менен. Аябай активист, молодец. Төбө ашуудан өтүп баратса дагы бузулган жолдорду тартып, башкасын кылып, иши кылып, баягы көзү көрүп калган жерлердин бардыгын айтып жүрөт да. Ошол жигиттин Чоёнов деген каналы бар экен, кирсеңиздер болот. Эмне себептен мэр
айтылуу Жеңишбек Токторбаев могу жерге чейин келип туруп эле анан мен мындан биягындагы биз күтүп аттык эле мындан биягына дагы өтөбү экен деп анан ошол жерден ары көздөй өтпөй койду дейт ак буранын жээги жака көздөп анан ошол көчөнү тартып коюптур узун бир чоң көчөнүн этеги жагы экен ошол жерде азыркы Ош мэриясында иштеп турган вице мэрдин кызыл чызыкка кирип кетип ар кандай имараттарды клиникаларды салып алган видеосун чыгарды да Жеңишбек Шермаматович ошол жерге жакындаганда кайра кетип калыптыр да эмне себептен мындай болот эгерде эми Чоёновдун айтканы деле туура эгерде ошондой биз күтүп аткандай адилеттүү мэр болсо чын эле реформатор ошондой мыйзамсыздыктар менен каттуу күрөшкөн мэр болсо анда ошол ягына чейин чыкмак да дейт эми балким Жеңишбек Шермаматович чыгаттыр буга да шашылбай карап туралы элдин көзү көрө эмес экен да элдер кайсыл жагын туура кылып атат кайсыл жагын туура эмес кылып атат баарын баалап турат экен эми молодец активдүү иштеп атат красавчик базарга барды кеңейтип бергиле деди күндө чыгып карап атат мен дагы бир күткөнүм жанакы Салиева деген көчөнүн этеги жагында дагы мындай сонун болуп келатып эле анан кирип кеткен крутойлордун үйлөрү бар эле ошолорго дагы кезек келеби экен же кезек дагы деле бир мындай крышасы жоктордун имараттарын талкаламай болобу экен ошону дагы урматтуу Ош шаарынын көрүүчүлөрү болуп калсаңыздар айтып койгула Салиева көчөсүндө эмне болуп атат деп мен эми 3-4 күн катарынан карап турдум эле кийин анча Ошту көп билбегендиктен көп деле карабай калдым мага ошол Салиева көчөсүн билгендиктен мага ошол жер кызык ошол жерди дагы ошондой тазалап бериштиби же ага кезек келбей калабы экен ошондой эле Манас ата деген кафеге барып туруп анан силер иштей бергиле тигиндей мындай деген экен ал дагы аябай мындай талкууну жаратты анткени алар билесиңер ошол Манас ата жанакы Эрулан Көкүлүвдүн командасын киргизбей өзүн билемдик кылып Манас ата канчалык мыйзамдуу жана канчалык кызыл чызыкка кирип кеткен балким кызыл чызыкка кирбегендир эми биз бияктан алыстан туруп билбейбиз бирок ошол Манас атага тилинин күчүнүн өтпөй калгандыгы дагы Жеңишбек Токторбаевка аябай бир мындай көлөкө түшүрдү деп койсок болот да эми бузуш талкалаш оңой нерсе буйрукту берип койсоң ишенген адамдарың болуп турса талкалата бересиң а бирок ошону курганга миллиондогон каражаттар кетет ал деле ошол кишилер убагында салыгын төлөп турушту убагында ошол жерде канча биздин жарандарыбыз иштеп турду анан барып туруп эле кызыл чызыкка чыгып кетипсиң анан деп бузуп койгондугу тез бузгандыгы дагы менин оюмча бир кандайдыр бир туура эмес болуш керек анткени кандайдыр бир убакыт бериш керек алардын ал жака чыгып кеткендигине ким уруксат берген алар жооп бериш керек анан ушинтип эми кичине эми ирденип келаткан адамдарды мындай талкалай бергендиги дагы балким туура эмес достор өзүнө шарт коюп берип туруп чыгып кет мына могул жер менен жол болот эртең эле келип туруп эле тиги экскаватор БТРлер менен талкалай беребиз эми БТР эмес образдуу сүйлөп атабыз дей бергени дагы биз аябай ушундай бир кандай деп койсок экен бир ички сезимибиз бир мыкаачылыкка эме кылынган жанакы гладиаторлор бирин бири өлтүрүп атканда биз мынтип баягы илгери эмеде мынтип турушат го бул деген өлтүр талкала дегени да адамдын кээ бир адамдар ушундай ошондон ырахат алабы ушуну жакшы көрөт экенбиз да о молодец красавчик талкалап атат деп да убагында көбү чыгып кетишти эми мындай кичине сабыр кылып бир сивилдүү жол менен биз цивилизация биз мындай кичине бир адамгерчилик дегенди үйрөнүшүбүз керек да анткени ошол Жеңишбек Шермаматович өзү деле бизнесмен өзү деле ошол Шермухаммед деген кафенин эң негизги баштаганда биз мына Жалал Абадта жакшы билебиз бул киши кантип көтөрүлгөнүн кантип кимдер менен жүргөндүгүн эмне жумуштарды кылып аткандыгын да күчтүү энергичный аябай катуу иштеп атат молодец красавчик жанакы бүт ипотекалык үйлөрдү курууда анын кандайдыр бир
uyuşturuuculuk jaktary böttü. Oşol jaka baylanyştуу bolup jüröt. Jol salgandarga kire kalyşyp jürüşöt. İşi kılıp aktifdүү işlep atkan mırza. Rahmat anysyna. Bирок мындай өтө жесткий, өтө мынте бергендиги эртеге спрос болуп калса кандай болот, башка болот дегендей баардыгы мыйзам ченеминде болуш керек. Чын эле ошондой кызыл чызык өтүп кеткендер болсо кайтарылыш керек. Анысы жакшы. Бирок жанагындай өтө эле жесткий эле анан мынтип эле деп эми качанга чейин талкалайбыз. Ансыз деле талкаланып бүткөн мамлекет болчук. Ошентип эптеп септеп мирденип келе жатабыз. Менин жеке оюм ошондой. Достор, ошондой биздин популярдуу окуялар болуп жатат. Анан дагы эмнелер кызык болуп атат. Мен деле акыркы кездер аябай мындай кандай деп койсом экен, бул саясаттын анча деле кызыкпай өзүбүздүн башка иштер менен иштеп атам. Азыр мына мектепте балдарды башыктыруу жана башка жагынан көп эле кызыга бербей, өзүбүздүн саясат, ушу балдардын спортун көтөрүп, балдардын ден соолугун, айылдык балдардын ден соолугун, жаштардын келечеги боюнча ошондой иштерди жүргүзүп атабыз достор. Ошондуктан анча мынча нерседен артта калсам капа болбойсуңар. Чыкпай койдуң, анан тигиндей болдуң дегендей суроолор болбосун. Мына баягы күнү ошол Базар Оргон шаарынын караштуу Орто Сай деген айыл бар. Сайдын аркы бети 300 метр ар жагы. Ошол жерди тартып келдик. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Акимдин качкандыгын башкасын. Дагы бир ошондой көйгөйлүү окуялар болсо, албетте тартабыз. Команда даяр. Дагы эмне? Дагы Султанбай Айжигитов деген аксакал депутатты жакшы билесиздер. Азыркы кезде ушул трибунадан чыгып сүйлөп аткан аксакалдардын бири эле ушул болуп калды окшойт. Мындай кичине бир ишенимдүү аргументтери менен сүйлөгөн. Анан ал киши жанакы ички дүң продукция мынчага көтөрүлдү, анан тигиндей кирешебиз мынча болуп кетти деп Акылбек Үсөнбекович айтканда кирип сүйлөшөбүз, сиз антип алдап атасыз деп фактыларым бар дедилер. Анан ал фактыларын көтөрүп киргиче болбой эле Акылбек Үсөнбекович билесиңер иштен түшүп калды. Бул эмне болгон фактылар, башкалар бизге дагы табышмак бойдон калып калды. Анан эми мен ушул аксакал жөнүндө айткым келет да. Теке секирик, анан паланча секирик деген программалар бар. Анан 5 жыл болобу, 2 жыл болобу мен Кыргызстанды тиги өнүктүрүп иретелем деп аябай бир мындай жүйүрдү кызыткан деп койбойбу, кандай бир нерселерди көп айтат да. Мен таң калам да. Молодец ал кишиге, сөз жок. Мурда комитетте иштеген мен тиги эмне деди, иши кылып жакшы иштерди иштеген экен, орусчаны мыкты сүйлөйт, билимдүү, кадыр баркы бар, губернатор болгон адам да. Теке секирикти ошол биринчи өзүнүн айылынан, биринчи өзүнөн, анан айылынан, анан ошол районунан кылып туруп эле бир эксперимент кылып элге жеткизип ошол программасын теке секирик деген моундай болуп секирет. Анан мындай болот деп ошол программасын жалпы журтка жеткизсе, анан чын эле ушул Султанбай агайды ээрчишибиз керек. Мунун теке секирик деген программасы бар дейт элек. Ато тиги бийик трибунадан чыгып алып эле теке секирик дей берет. Анан кулакка бир кызык жугулат экен анысы, кандай болгон секирик. Эми азыр биздин мамлекет текесинен дагы өтүп, Илбир секирик деген көтүп алышыптыр. Бардыгы эле секирик жасайт. Элдин жашоосу секирмек турсун, кыбырап, аксап, баягы ошо текенин буту сынып калгандай, Илбирстин буту сынып калгандай абалдабыз да. Мигранттарыбыздын абалын билесиңер, аякта укуктары кандай тебеленип, кандай кордолуп атат, башкасы. Биякта анан теке секирикти айтабыз. Давайте ошол теке секирик, Илбир секириктериңерден молодец, секире бергиле. Бирок жанагы карапайым калктын секирик эмес, жөнөкөй эле мындай кадамына дагы жардам берип койсоңор жакшы болот эле да. Эми кыйын мигранттарга азыр жардам бериш. Орусиянын саясаты ошондой болуп калды. Чоң үлкөн Миронов, Бастрыкин деген Путиндин жакынкы жоро жолдош окружениясы тишин кайрап мигранттар. Ошонун ичинде ошол биз Евразия экономикалык ушундай союзунда турган
bizge delе hiç kanday bir jengillikleri jok da. Jengillikleri jok. 72 ming Kırgızstandık janagınday kara spисок сыяктуу bir eskertүүчү tizme bolot eken. Azır mına 5 fevraldan başlap gire başladı dep büt kartalary blokop olup oşondoy tizmege düşüp kalganda bizge hiç kanday al jerde bir peşenebizden sılagan uşul kırgızlar uşul Евразия Союзuna girgen eken, anан biz soyuzdaş ekenbiz degендей mamile, ısık mamile jok. Abdan kıyın bolуп атат. Andan oşol bizdin janagı Teke Sekirik degen deputatlarыбыз, Илбиз Sekirik degen чиновниктерибиz bir жөн эле söz menen buyaktan tribunadan turup aytıp koyboy, jerinin kantip biz oşolordu mыйзамдуу talaga alıp kele alabыз degендей oylordu aytış gerek da, konkrettүү түрдө sunuşlar giriş gerek. Konkrettүү. Misal üçün oşol ordуңда üy жашаган жериңде катталбасаң, sen mыйзамды buzgan adam bolup seni deportasiya kılat. Mından 10 yılça murun menin grupalaşım Boypoyeva Salamat degen kızdı gelindi. Oşol bundan 10 yıl murun kokuyan aytıp bereyim sizlerge. Köçödön karmap durup sen özüңdün registrasiya bolgon жериңде жашабайт экенсиң деп 5 yılga deportasiya kılıp koygan. Giyin al grupalaşım başka jaka ketti, başka өлkөгө чыгып ketти. Bul 10 yıl murunku söz. Azır emi oşondoy mыйзамга takap baarın gerek bolsa çetinen karmap durup getire bергenge bolot. Oşonduktan bizdin mamlekettik işmerlerimiz jok degende uşul Kırgız Respublikasынын mыйзамдарына özgöçö murdakıda юридикалык жактар каттоого alsa bolot degen mыйзам çenemin talap kılıp, süйлöşüp, jalınıp, jalbarıp bolsa da girgiş gerek. Anday bolboy turgan bolsa ötö ahvalыбыз оор bolot. Men bunu oşol köp yıl Rusyada jaşap kelgen migrant katары sizlerge aytıp koyayım. Eng birinci mıйзамдын talabı jaşagan jeriңiz mыйзамдуу boluş gerek. Siz jaşagan jeriңiz mыйзамдуу bolbosa Sakharova'dan 40 жолу ötüp gelip 20 жолу комиссиядан ötüp 20 жолу tigi çegaraga girip çıksanız dağı sizdin bardık kılgan yaşagan turgandığınız mıйзамсыз bolot. Siz abdan уязвимый, siz abdan mınday göçödön karmap durup deportasiyaga bir kuh dep koysa ketip kala turgan ele migrant bolup kalasız da. Oşonduktan oşol nerselerdi kılış gerek. Teke sekiriklerin sekire versin bir yaktan turup. Tigi milyonga çukul çet өлkөdөгү жаштарыбыздын дагы мигранттарыбыздын тагдырын ойлошубуз керек. Мына азыр Орусиянын мыйзамдары өтө катаал болуп баратат. Мурдакыдай болуп балдарыбызды да окута албай турган болуп калдык. Анткени айылдан барган бала кантип кыргыз орус тилинен кечиресиздер, орус тилинен экзамен тапшырбай өтүп кетет. Бул деген өтө албайт. Ошондуктан колдон келишинче кандай деп койсок экен, koldan gelişince Kırgızstan'dan çıkma iştöөгө hareketlenişimiz gerek. Koldan gelişince. Antkeni mına azır Amerika'da dele, Rusya'da olobu, mınday öňü appaktar, öňü appak emeslerdi kandaydır rasalık, mıйзам oşoga takap durup çıgarıp jiberүү bir şunday rasalık daji bir emi bolgondoy bolup atat da. Mınday karap görseň, bardygy bir ulutçulduk bir güç alıp şöyle batış mamleketlerinde şunday pravi radikallar köpünçe biylike gelip bayağı biz jamandagan liberallar, demokratlar azır taktıdan tayıp oşondoy oңчул, ulutçul şunday güçler dünyada biylike gele başladı da tarıhtın bayağı mınday burama deyip buralıp bir turup oşondoy ulutçullar, bir turup demokratlar, bir turup tarık kaytalana öğret degende azırkı tarıktın barası şunday ulutçulduka baratkan kezde. Oşonduktan biz özübüzdün mekenibizde koldan gelişince bir hareket kılıp özübüzdün jaraandarыбыздын kızıkçılığın korgop ошол чет өлкөдө жүргөндөрүнүкүн дагы эптеп азыркы кыйын кезеңде ушундай турбулентный периоддон
Kантип alıp çıkıp ketebiz, kanday sözlөрдү жүрgүзүшүbüz керек. Мына ушулардын үстүндө иш жүрүш керек да, достор. Анткени көп адамдар азыр бул жерде жумуш жок, кыйналып чыгып кеткендер бар. Ошолор ара жолдо калбаш керек. Жанагы ковид болгондо Казакстандан бери өтө албай калган сыяктуу болбой, азыр баргандарынын көбү эле билип, мен мыйзамды бузуп коюпмун деп эптеп-септеп качып, ушинтип иштеп жүрүшөт да. Мына ошондой жарандарыбызды мыйзам талаасына алып келип, болбосо кор болбой келе бергиле, өлбөстүн күнүн көрөт экенсиңер. Мына мен деле бир тыйын акча таппай ушул жерде иштеп атам. Эми баягы зал ачылды. Бирине кичине взнос андай мындай деп койдук. Башка менде киреше деле жок. Силер калп эле мактап коесуңар, каналды колдогон деле эч ким жок. Орозбек Ташматов деген бир инимден башка кичине колдоп коет. Ушундай бири-бирибизге ташпор, бир ушундай бири-бирибиздин ташталканыбызды чыгарган бир ушундай кырдаалда жашап жатабыз да, достор. Ошондуктан мигранттарыбыздын абалын бүтүрүшүбүз керек. Анан кийин теке секирик, башка секириктер боло берет. Ошол жактан акча келсе анан теке секирет экен, илбиш секирет экен. Ал болбосо эчтеке болбойт. Достор, мына ошондой окуялар болуп жатат. Ал эми чет өлкө мындай кырдаалдарга карасак, ушу канткенде дагы Орусия менен Украинанын ушул кагылышы бүтүп кетсе жакшы болот эле. Биз эми калыс четтен карап турабыз. Кээ бири Орусиячыл, бул орустар молодец, ушинтип бизге иш берип анан мынтип аткан, өзүнүн коопсуздугун коргош үчүн Украинага кирип кетти, анан тигиндей дегендери бар. Украиндерди тарап болуп, булар өзүнүн мамлекетин коргоп жатат, анан мындай тигиндей дегендери бар. Айтор канча адам болсо ошончо пикирлер бар да. Анан алардыкы туура, булардыкы туура деп жанагы экиге бөлүнүп алып, бири-бирибиз менен кырылышканыбыз туура эмес да. Достор, биз өзүбүздүн арбайыбызды согушубуз керек. Алар өздөрүнүн арбайын согуш керек. Албетте ошол батыш жагында дагы биздин кыргыздарыбыз көп жашашат, кетишти, кыйналгандыгыбыздан. Ошол эле Орусия тарабында дагы миллионго чукул жарандыктарды алып калган кыргыздарыбыз бар. Биз жамандык жагын эмес, кайсыл жакта жүрсөк, ошолордун мыйзамын сактап, аларга кошулуп тейтейип, бир жагын жамандап, бир жагын жакшылап эме кылбай, өзүбүздүн арбайыбызды. Чет өлкөдө эмнеге жүрөбүз? Ошол жака тыйын тапканы барганбыз. Анан саясатка аралашып, анан кийин көтөрүлүш кылып, анан байрактарды көтөрүп, ызылдап чыкпай, акырын кайсыл мамлекетте жүрсөң, ошонун мыйзамын кылып, бир мыйзамдуу талаада иштешибиз керек. Тыйын таап, өзүбүздүн мекенибизге кайтышыбыз керек. Анан мына жана балдардын окуусу жөнүндө сөз болуп калды. Балдарыбыз көп окуйт. Мен дагы чоң кызым ошол жерде 10-11 классты бүткөн. Колдон келсе, балдарды аяк окутпай эле коюш керек. Достор, балким бир 1-2, 3-4 класстарга чейин окутуп, анан бияка алып келип, эми айла жок болсо, чоңойгондо колдон келсе бир мындай акылы калыптана баштаганда аякта окутпай эле коюшубуз керек да. Такыр биздин менталитетке туура келбеген тарбиялар берилет. Эми албетте билими, тигинси, мунусу жакшы. Менин оюмча бир чоңойгондон кийин окуй берсин. Орусиясына барабы, Америкасына барабы, Германиясына барабы. Ал эми ошол мектептин переходной периодта өткөл мезгилде ошол жерде окуп калган баланын психологиясы бузулуп, алар билбейм качан кайтат, тигиндей мындай. Алар анткени башка жашоону көрүп, баягы мекендеги кыйынчылыктарды эстейт экен, кайткысы келбейт экен. Мына мен өзүм жон терим менен сезип билип турам. Ошондуктан колдон келишинче Кыргызстанда тарбиялап, биздин Кудайга шүгүр, жамандайбыз, жакшылайбыз, мактайбыз, талкалайбыз. Кандай болгондо дагы өзүбүздүн мамлекетибиз бар, өзүбүздүн каада салтыбыз бар дегендей. Таалим тарбия. Анткени биз кыргызбыз. Ушул кыргыз экендигибизди унутпай, кыргыз экендигибизди сактап жүрүшүбүз керек. Эгерим биз кыргыз болбой ошондой чет өлкөлүк болуп кете турган болсок, анда
Biz identtүүлükten dagы kol juyubuz, mamlekettүүлükten dagı, ошондой анан мен Google'га иштейм, анан мен Facebook'ка иштейм, анан мен тиги Яндекс иштейм деген орусчулдар, батышчылдар ошондой болуп акчанын артынан кууган муундар пайда болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан колдон келишинче бала чаканы колдон келишинче тентибешибиз керек экен. Ушул жакта иштешибиз керек. Эми айла жок чыгып кетүүлөр болот да, биз дагы мен дагы жакшынакай ишимди таштап кеткенмин убагында. Ошол кандайдыр бир нерселер менин оюма туура келбей келдик, иштеп атабыз азыр. Колдон келишинче ушул жерде аракет кылыңыздар. Мен мына кече күнү Гүлайым Мурзаева деген канал бар. Ошол жерде иштеген ишкерлер жөнүндө мен мына Чыңгыз Алкановдун каналдарын көрүп турам. Ушул Кыргызстанда деле аракет кылсак иштегенге болот да. Эмне себептен биз үйрөнө албайбыз? Чет тилин үйрөнөлү, программалоону ошол эле интернетте отуруп, мына кече күнү ушул Мурзаеванын каналында бир кыз TikTok'то отуруп алып эле акча табат экен. Мен өзүм да кызыгып калдым да. Мурзаевага чалып айттым, сиз менен бир эфир кылыпсак, чалган жокмун, жазып койсом макул бир убакыт болгондо деди. Буюрса ушул мен дагы бир максат коюп атамын да. Бир 5 жылдык деп коелу, биз 5 жылдан кийин ордубуз каякта болот. Ошондой 5 жыл ичинде мен сиздерге дагы кандайдыр бир ушул кантип Кыргызстанда иштесе болот, кантип жашаса болот, кантип бир ийгилик жаратса болот, кыйналбай дегендей контенттерди чыгаргым келет. Ошондой адамдар менен сүйлөшкүм келет. Ошон үчүн жанагындай передачаларды көрүп, башка кылып. Азыр болсо мен ушу балдарды машыктырып атам. Башка эчтеке кылган жокмун. Анча-мынча ушинтип эфирге чыгып сүйлөп коебуз. Колдон келсе өзүбүздүн мамлекетибизде иштешибиз керек достор. Колдон келсе. Албетте, баягы бир жигит айтты, Россияда иштеп келип, анан тиги Бишкектеги азыркы ипподромдун ордунда курулуштар жүрүп атыптыр. Ошо жок, ипподром эмес, ал жакта да жанакы эменин ордунда деди. Мурдакы зона, 47-зона беле, рабочий городок жактагы. Ошол жерге иштегени барсам, бүт ортомчунун үстүнө ортомчу, эч кандай инструменттери жок, айлыктарын убагында бербеген, бир ушинтип бүт жанакы ипотекалык курулуш дегендерге ортомчулар бир ортомчунун үстүнө 2 ортомчу болуп туруп алып, эми биздин жигиттерибиз иштеп келип, колунан өнөр үйрөнүшүп, бир өздөрүн жакшы бир специалист сезип калышкан да. Анан ошо баягылардын оюна туура келбейт экен да. Мен иштей албай койдум, мен кайра кетип атам дейт. Кайра ошол кыйынчылык болуп аткан Москвага сапар алышыптыр да. Көп ушундайлар болуп атат. Ошондуктан бийлик дагы бир ортомчуларды дагы карап коюш керек да. Ким салдырып атат, анан кандай. Биздин кошуна мамлекеттерден келип иштей берет экен алар 30 миң, 40 миңге деле. Чынын айтканда, мунун өзүнүн баасы бар. Кандай моундай 1 квадратный метр жерди кантип иштетиш керек, башкасы бар. Ошол өзүбүздүн адамдарыбыз татыктуу тыйынын таап иштесе, ал өзүбүздүн жарандарыбызга жакшы. Ал эми чет өлкөдөн келип иштегендер, алар түт Вася болуп алып кетет акчасын. Бизге эчтеке калбай калат. Өзүбүз кыйналып, аңырайып, зорго жүрсөк, анан бүт чет өлкөлөргө чыгып кетсе, бул дагы туура эмес болуп калат достор. Бүгүнкү контент ушуну менен бүттү достор. Каналды колдоп туруңуздар. Мен алдын эсептерди жазып коем. Сиздердин колдооңуздар абдан бизге керек. Башка колдоо деле жок. Эч кандай биз Батыштын же Орусиянын проектиси эмеспиз. Жөн гана айылдан сүйлөп аткан блогер Бакыт Сулайман сиздер менен болду. Пикирлериңиздерди жазып коюңуздар. Саламатта калыңыздар.